Assalamu alaikum, urmattуу YouTube sүйүүчүлөрү, urmattуу менин каналымдын катталуучулары. Бүгүн мен өзгөчө бир кайрылуу жасамакчымын. Өтө орусча айтканда нестандартный кайрылуу болот. Балким сиздер ойлойсуздар. Ушул кайрылуу ушул адамдарга баягы туура келбейт деп. Бирок мен ошол туура келбесе дагы бир кандайдыр натыйжа чыгып калса керек деген үмүт менен 3 маселе боюнча Кыргыздын чыгаан 3 адамына кайрылуу жасамакчымын достор. Бул маселелер эмне болгон маселелер? Биринчи ошол маселелер жагына келе турган болсок, мына мен кечээ да көрдүм. Ошол Оренбург областынын аймагында жаткан биздин боордошторубуз, энелер 7 айлык баласы менен дейт, 7 айлык боюнда бар келиндер бар дейт. Баягыны көрүп отуруп зээнин кейип, мына достор, мен деле Санкт-Петербургда азыр жашап жүрөбүз. Суук эшиктерди, кечинде айнектерди жаап жатабыз, күндүзү кичине ысып калат. Эми ушундай учурда жыпчылаңач болгон талаада жаткан энелерибизди, апаларыбызды, карындаштарыбызды, уулдарыбызды, аталарыбызды оорудан айыгып бара жаткан, ооруга ушундай медициналык жардамдарды сурап Москвага келип, кайра кете албай калган боордошторубузду сиздер элестетиңиздер достор. 1 мүнөт ошол жерде чыдап турууга мүмкүнчүлүк болбойт, ыйлап жатышат. Ошондуктан биринчи маселе ушул маселе боюнча. Экинчи маселе болсо, азыр коомдо чоң резонансты жараткан, биздин зээнибизди кейиткен маселелерди көтөрүп жаткан ушул чоң казат деген кыймыл пайда болду. Ошол кыймылды уюштурган, ошол кыймылды жаратып жаткан жигиттерге каршы ар кандай фейктер, компроматтар, кандайдыр бир элди ишендирүүгө негизделген ушундай компроматтар жүрүп жатат да. Экинчи кайрылуу достор ошол маселе боюнча болмокчу. Ал эми үчүнчү кайрылуу бул өкмөттү таратуу маселеси боюнча кайрыламын. Мен ушул маселелер боюнча 3 адамга кайрылмакчымын. Биринчи маселе достор, биринчи маселе ошол Оренбургдагы орто жолдо чатырлардын астында кыйналып жаткан элибиз боюнча. Ушундай башка бир чоң мамлекеттер, мисалы үчүн өздөрүнүн зоболосун, авторитетин көтөрүү үчүн спортчуларына жардам берип, олимпиадалык оюндарга иши кылып дегеле койчу, кандай мүмкүнчүлүк болбосун өз мамлекетинин туусун бийик көтөрүп, өз мамлекетинин зоболосун көтөрүүгө ар кандай аракеттерди жасайт экен. Мына биз достор ушундай 300-400гө жакын боордошторубузду ошол орто жолго таштап коюп, кандай зоболо башка мамлекеттердин алдында кандай бир авторитет иштеп жатабыз, мен аны билбейм. Абдан биздин ушул Кыргыз өлкөсүнүн жараны болуп калганыбызга ошол жерде адамдардын зээни кейип, анда бизге Путин жарандыкты берсин, ушул жерде адам болуп калып кетели деп кече ошол Санжар Калматайдын берүүсүнөн көрдүм. Ушундай бир зээнди кейиткен окуялар болуп жатат достор. Мен бул маселе боюнча бир 2 адамга кайрылууну чечтим. Президентке кайрыла берип, мурда дагы мен дагы 1-2 жолу ушул каналым аркылуу кайрылганмын. Балким ал кишиге жетпей жаткандыр, балким болбой жаткандыр. Мен азыр башка адамдарга кайрыламын. Мен эми кайрылуумду достор көп адамдар көрөт экен. Кээ бир, мисалы үчүн видеомду көрсөңүздөр 400 000 адам көргөн болот, а кээ бирин 4 адам көргөн болот. Бул менин азыркы кайрылуумду канча адам көргөндүгүнө карабай, мен азыр кайрылууну жасайм. Эгер мүмкүнчүлүктөр болуп калса, ошол адамдар көрүп калса, бир жыйынтык чыгарар деген ойдомун. Канткенде дагы ушул кайрылуу ошолорго жетиш үчүн кандайдыр бир жардамдарыңыздарды көрсөтүңүздөр достор сиздер дагы. Биринчи маселе ошол Оренбургда талаада жаткан адамдар боюнча. Мен бул маселе боюнча биринчиден жогорку кеңештин спикери Дастан Артисбекович Жумабековго кайрылат элем. Анткени биз башка адамдарга кайрылып эме кылдык, жыйынтык чыкпай жатат. Балким Дастан Артисбекович ушундай ар кандай бир кырдаалдар болуп жатат, көрүп жатабыз сиздердин ошол жогорку кеңеште уруш жаңжалыңыздарды, башка эми ал өзүңүздөрдүн кухняңыздар, ал биздин Кыргыздын ушул азыркы кездеги менталитети. Менин айтайын дегеним, урматтуу Дастан Артисбекович, сиз
Kırgızstandагы 3 çoң бийлик бутагынын bir butактын башчысысыз. Кандай болгон учуруңузда дагы сиздин колуңузда абдан чоң эбегейсиз мүмкүнчүлүктөр турат. Эгерде ушуну ошол Тышкы иштер министрлиги, транспорт министрлиги же болбосо дагы бир башка компетенттүү адамдар чечпесе, сиз ушул спикер катары ошол Казакстандын дагы өзүңүзгө окшогон коллегаңызга, спикериңизге ушул элдердин маселесин чечип бер деп жеке ушул коллективдин атынан, парламенттин атынан, элдин атынан, силер элдин өкүлүсүңөр. Ушинтип бир кайрылып көрбөйсүзбү? Балким мен сиздердин юридикалык жактан мындай мүмкүнчүлүктөрүңүздөрдү мен албетте билбеймин. Мен эми баягы жогорку кеңештин кандай укуктары бар, кандай эмелери бар, эл аралык мамилелерди алар кандай нерселерди кыла алат, менин кеңири түшүнүгүм жок. Бирок менин бир адамдык мындай жөнөкөй позициямда сиз парламенттин спикери катары ошол парламенттин адамына кайрылсаңыз, менимче жыйынтык чыгат. Бул адамдарды тезинен алып чыгып кетпесек, биз дүйнөлүк коомчулуктун алдында абдан уят болуп жатабыз, адамдарыбыз кыйналып жатат. Бул урматтуу Дастан Артисбекович, менин сизге болгон кайрылуум ушул эле маселе боюнча дагы бир эптеп кимге болсо дагы кайрылсак дагы жыйынтык чыгып, ушул адамдарыбыз ушул оор кырдаалдан чыгып кетсе болду достор. Мен экинчи кайрыла турган адамым, мен өзүм ушул шайлоолордо үмүт этип, ушул адамды парламенттен көрсөм деп артынан сүрөп элдин алдында келе жаткан өзүмдүн эң бир сыйлуу адамым Адахан Кимсанбаевич Мадумаровго кайрыламын. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич Мадумаров, сиз эл үчүн, жер үчүн дайыма жүрөгүңүздү берип келген адамсыз, дайыма ушул элдин кызматындасыз. Мен сиздин ар бир сөзүңүздү укканда мага дем берет, ошол мага ишеним берет. Менде эле эмес, мен сыяктуу көптөгөн адамдарга ишеним бере тургандыгына мен кепилдик бере аламын. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, мен сизге кайрыламын. Биз угуп жүрөбүз, ушул Казак президенти Касым-Жомарт Токаев сиз менен абдан бир адамдык жакшы мамиледе деп, балким сиздин каналдарыңыз бардыр, жеке ушул өзүңүздүн бүтүн Кыргызстан партиясынын атынан, бүтүн Кыргызстан партиясы чыныгы партия. Мен партиянын албетте мүчөсү эмесмин, бирок мен ушул партияга ишеним көрсөтөмүн. Ушул партиянын атынан сиз жөнөкөй адам эмессиз. Ошол Казакстан президентине кандайдыр бир жеке каналдарыңыз аркылуу же жеке башка нерселер аркылуу сиз дагы ушул биздин кыргыз жарандарынын, ошол жерде жаткан адамдардын тагдыры үчүн бир жеке каналдарыңыз аркылуу кайрылып, Касым-Жомарт Токаевдин лично өзүнө кайрылып, ушул элдин көйгөйүн чечип берүүгө жардамыңызды берсеңиз, эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо. Албетте сиз азыр мамлекеттик кызматта эмессиз, бирок ошентсе дагы мен кандайдыр бир үмүт менен сизге кайрылып жатам. Бул чоң элдин көйгөйүн көтөрүүдөгү эң чоң бир азыркы маанилүү маселелердин бири. Ушул кыйналып жаткан адамдарыбызга конкретный ар бирибиз калп эле сөз менен же башка менен кыла бербей, сүйлөсө сүйлөп кое берет экенбиз, эфирде мага окшоп чыгып туруп, мынтели, антели, анан мынтели жолдош президент кыйналып атабыз деп, бирок жыйынтык чыкпайт экен. Мындай бир конкретный шагтарды, кадамдарды кыла турган ушундай деп мен түнү менен ойлонуп эме кылдым достор. Ушул эки адам ушул маселе боюнча сиздер, биз нестандартный баягындай башка адамдарга кайрылбай сиздерге кайрылып жатабыз. Кайрылып жатам мен. Көпчүлүктүн атынан эмес, өзүмдүн атыман айтып коеюн, өзүмдүн катталуучуларымдын атынан айтып коеюн. Экинчи маселе, бизде азыркы кезде ушул пандемиядан кийин, кыйынчылык абалдан кийин баягы кыйналып жаткан адамдардын көксөө тилектерин ишке ашыруу максатында ушул чоң казат кыймылы башталып, адамдардын бир тилек эмелерин айтып жатышат да, баардыгыбыз кошулуп жалпы колдоп жатабыз. Ошол эле учурда кандайдыр бир фейктер, буларга каршы бир компроматтык согуштун башталгандыгы дагы көрүнүп турат да. Мен кечеги күнү мисалы үчүн Facebook'тан көрдүм. Ошол Максатбек Мамыткановдун кошунасы Абдылдаев депутат. Ошол киши күүрөп, жыгырап, анан кийин ушундай вопросторду, маалыматтарды берип жатат деп, жолдош генерал Абдылдаевди ошол Мамыткановдун агенти катары көрсөтүп турсуңуздар. Бул нерсенин артында ушундай чоң бир кутум жатат, артынан чоң серий күчтөр жатат деп. Достор, мен ал нерсеңерге абдан кошулбаймын, анткени өткөндө эле
ошол эле Сыймык Жапыкеев, ошол Абдылдаевдин, Акаевдин убагында көз жумду кылып канча нерселер приватизация болуп кеткендиги жөнүндө Абдылдаевдин мээсине чукуй турган абдан фактыларды айтып, биз бул жакта обсуждать эткенбиз. Биз ушундай сыйлап жүргөн Абдылдаев деген адамыбыз неужели ушундай, кантип эле ушундай болуп калсын деп. Мен албетте Абдылдаевдин жеке мейнесине бир эме келтирбеймин, мындай сиз мындай экенсиз, андай экенсиз деп. Ал нерсеге фактылар керек. Бирок ушул азыркы кезде ушундай Абдылдаев маалымат берип жатыптыр, андай кылып жатыптыр, мындай кылып жатыптыр деген бул толук түрдө 100% ушак. Анткени кантип эле бир эменин мүчөсү дагы бир эмеси ошондо маалымат алып атса, дагы бир эмеси ошону кайра согуп жатса, бул деген нонсенс, бул деген мүмкүнчүлүк эмес, мүмкүн эмес. Бирок кандай күчтөр артында турганда дагы, эгерде кандай күчтөр артында турганда дагы бул жигиттер кыргыздын көйгөйүн көтөрдү. Кыргыздын качантан бери кыйналып келе жаткан биздин баягы тилек максаттарыбызды ачык айтып, ар кимибиз ачык айта албайбыз достор. Мына кече рекеттер жөнүндө сүйлөдү. Жүрөгүңөр түшүп калат ошол эмеде жогорку кеңеште жаныңарда отурган эмелерди айта албайсыңар. Жолдош милициялар, башкалар, кылмышкерлер менен күрөшүүчү эмелер эч кандай айта албайсыңар. А кече Сыймык Жапыкеев айтты. Ошол рекеттер эгерде эл тарабында болбосоңор, мен дагы силер менен сүйлөшүп коем деп. Эми ал рекет дегендер деле алар ошол эле өзүбүздүн арабыздан чыккан, ошол эле коомдон өсүп чыккан кандайдыр бир кездеги биздин адамдарыбыз болуп эсептелет да. Рекет болобу, балекет болобу, эл үчүн кызмат кылып берсе, кызмат кылышсын. Мен дагы ошол Сыймык Жапыкеевдин айтканына кошулам. Мына илгери кылмыш эмесинде жүрчү эле, качууда жүрчү эле деген Ырысбекти азыр баатыр кылып отурабыз. А балким чын эле баатырдыгы бардыр, башка жактыгы бардыр. Аны бир Аллахтын өзү билет. Аны жашоо, ошол тагдыр, тарых бардыгы өзү көрсөтөт достор. Кимдин баатыр, кимдин криминал экендиктери. Ошондуктан кандай болгон учурда дагы мен Сыймык Жапыкеевдин азыркы ошол эле чоң казаттын кыймылдарынын ушул кездеги жасап жаткан иштерин толук түрдө колдоймун достор. Ошондуктан ушундай фейктерден алыс болуп, бир провокацияга алдырбай, давайте ушул башталып калган нерсени аягына чыкканга аракет кылалы. Коомдон, ошол Фин полициясынан, ГКМБдан ошол жигиттер көтөрүп жаткан, берип жаткан маалыматтардын аягына чыгууга, бул жерде факт болбосо дагы элдин арасында резонанс жаралып, элдин арасында күмөн жаралып калгандан кийин бул нерсени менин оюмча мамлекеттик органдар карабай коюуга болбойт достор. Менин экинчи ушул чоң казат жөнүндөгү кайрылуум ушул. Мен бул жалпы элге кайрылуум болуп эсептелет. Ал эми үчүнчү маселе өкмөттү таратуу. Мен бул маселе боюнча биз ушул мамлекет башчыбыз Сооронбай Шарипович Жээнбековге кайрылып кетмекчимин. Урматтуу президент, албетте мен сизди түшүнөмүн. Мен эле эмес, баарыбыз түшүнүп турабыз. Абдан кыйын акыбалда турасыз. Ошол өзүңөрдүн командадагы кандайдыр бир тазалоолор жүрүп жатат. Албетте чоң бир партия болчуңар билебиз. Ошонун ичинен бөлүнүп, кандайдыр бир негизде ушундай нерселер болуп чыккан. Мен мурдакы тик Атамбаевдин мезгилинде айтканмын. Бул партия менен баары бир Жээнбеков кетпейт, анткени СДПКдан шайлангандан кийин бул эгерде Жээнбеков колдосо, ошол СДПК болуп калат. Атамбаев албетте бийликтен кеткенден кийин бул карликовый партияга айланып кетет. Мына азыр СДПКңар экиге бөлүндү, башка болду. Сиз кайсыл позициядасыз мен билбейм, бирок сиз азыр элдин башындасыз. Мен ошондуктан ушул парламентти таратуу вопросу, маселеси боюнча сизге кайрылып кетемин. Албетте кече айтышты, парламентти эмес, кечиресиздер, өкмөттү кайра артка чакырып алуу боюнча парламент өкүлдөрү айтты, биз азыр юридикалык жактан бул өкмөттү таратууга мүмкүнчүлүгүбүз жок, срок өтүп калды деп. Урматтуу президент, азыр мына бүт дүйнөдө ушул пандемия кырсыгы, ушул илдети болуп, ушул пандемияга алып келип, ушул тажылуу вирус бүт форс-мажордук обстановкада турабыз. Азыр ар кандай буйруктарды чыгарсак, бул согуштук абал деп койсок дагы болот да, бул жөнөкөй эмес. Ушул абалдан пайдаланып, ошол өкмөтүңүздү таратып, ушул абалга байланыштуу деп ар кандай нерсени бир негиз алсак болот да. Мына кече мисалы үчүн Мадумаров айтты эле, ошол форс-мажордук обстановканы, абалды пайдаланып, кумтөрдү кайра менчиктештирип, улутташтырууга болот депчи. Эми ал канчалык деңгээлде кандай боло тургандыгын билбейм. Мен бирок ушул өкмөттү таратуу сиздин колуңузда турат. Ушул форс-мажордук абалдан пайдаланып, ушулардын шалаакы, баягы кызмат абалдарына туура жооп бере албагандыгын баардыгы көрүп турат. Эч кандай бир каршылык болбойт буларды таратууга. Депутаттардын өздөрү канча
маселени көтөрүп жатышат. Депутаттарды таратуу боюнча маселе кереги жок азыр. Анткени булар жакында эмеге кетишет, каникула кетет, андан кийин келип эле өздөрү деле тарап баягы суроогу бүтүп күздө депутаттыкка шайлоолор башталат достор. Бул жерде бул институт, ушул жогорку кеңеш институтун азырынча жакшы кармап туруш керек. Мен мына азыр бүгүн эле ушул Дастан Атисбековичке кайрылуу жасадым, ошол элдер боюнча деп. Бул парламентти колдон келишинче эми баягы илгеркиден калган парламент иштетип калышыбыз керек достор. Ал эми өкмөттү, бул мажүрөө өкмөттү, урматтуу президент, ушул форс-мажордук абалдан пайдаланып таратып бериңиз. Эгерде сиз угуп калсаңыз, эгерде менин ушул кайрылуум кандайдыр, мен албетте эч ким эмесмин. Мен бир элдин оюн, элдин деле ою болушу мүмкүн, бирок эл дагы айтып жатат ушулар тарасын деп. Менин жеке сизге айта турган нерсем ушул, урматтуу Сооронбай Шарипович Жээнбеков. Анда эмесе, урматтуу менин каналымдын катталуучулары, урматтуу Кыргызстан элим, кыргыз элим, ушуну менен бүгүнкү бир аз нестандартный кайрылуумду аяктадым. Ушул кайрылуу ошол адамдарга жетсин десеңиздер, лайкты көбүрөөк басып, тияк бияктарга таратып, мага жардам берип коюңуздар. Саламатта туруңуздар достор.